Ассалому алейкум, Ютуб көрүүчүлөр! Бүгүн сатууга 1,5 жаштагы өспүрүм чыкты, жазга кунан чыкма. Азыр ушу өспүрүм боюнча маалыматты алып беребиз. Султан деген акенин үйүнө келдик. Султан акеде ушу өспүрүм бар экен. Азыр маалыматын алып беребиз. Азыр алды артын көрсөтөйүн биринчи. Мынакей, төшүн көргүлө, туяктарын, буттарын, арканкы буттары. Сорузу кенен экен, санеттери жакшы экен, булчуңдары, кулактары, чоңдуктары, моюндун узундуктарын көргүлө, толук көрүнүш. Султан аке, тайдын кыскача маалыматын берип койсоңуз: каяктан келген, эмне порода? Тайды Бишкектен алып келген. Бишкектен келген экен. Жакыныраак келе бериңичи. Энеси орловский, атасы дончак деп айткан. Смесь экен да, орлов менен дончак. Энесин Ошентип айткан да, билбейм, бирок точно эми. Сиз көргөнсүзбү, көрбөгөнсүзбү ата энесин? Көрбөгөм, эч нерсесин билбейм, көрбөгөм да. Бирок орлов Алган адам ошентип. Орловго жакындыгы бар экен анча эле, орловдун эле өзү экен. Узундуктары жакшы экен, бел мүчөсү. Бою канча чыгат, Султан аке? Боюн ченебедим, бирок 1,50дөн өйдө чыкса керек, 1,50гө гарантия да. 1,50гө гарантия, чоң, жакшы экен. Ден соолугу жакшыбы, буттары тазабы? Таза. Арка жак минги болгонбу, болбогонбу? Минилген экен. Минилгенби? Мен көп деле минбейм, келгенде сакоолоп калды, азыр эми түзүк. Жакшы. Баасын айтың эми, Султан аке, баасын баардыгы сурайт, азыр айтпасаң, элдер урушат комментарийде. Баасы 140 000, кеми бар. Кем болобу? 140 000 экен, туугандар, баасы. Полукровь, аралаш экен. Сан эттерин карагыла, сан жактары, соорулары аябай жакшы экен. Туяктары дагы тик туяк экен. Мына, жакындан көрсөтөйүнчү. Мына, калькуляторго салып коеюнчу, долларга да айтып коелу сразу. Коңшу өлкөдөн дагы көп сурайт, долларга да айтып койгула депчи. Ошо долларга айтканга аракет кылайлы. Долларга 1650 доллар болдубу? 1650 доллар экен. Ушул темир көк түстөгү полторашканын баасы 1650 долларга коюлду, туугандар. Султан акенин номерлерин жазып калтырабыз, номерлерине байланышка чыккыла, туугандар. Ай, жакшы жылкы экен.